Assalamu alaykum. Yaxşı, xoş gəldiniz. Yaxşı olduq. Çatayın, Borbordan gəldik. Şol sizin mekeminiz üçün de tanışıb, emne janlıqlar bolup atat. Anda bir özünüz tanıştırıp kirsek anda. Aha. Men emi bizde jayıl psikoneurologiyalık sosialdık, stasionardık mekemesi. Bu yerde 250 densоолу мүмкүнчүлүгү чектелген аялдар жашайт. 18 жаштан баштап өмүрүн аяна чейин да. Эми бул дарылоочу жай эмес, бул социалдык үй десек болот, жашоочу жай. Көрө элен да? Оо, келиңиздер. Жүрүңүздөр. Бул жерде ошо 2020 жылдын ноябрынан баштап ошо жерге директор болуп иштеп атабыз. Я сон гүлдөтүп койдуңуз го жанагы. Бул жакта Жашыл Кыргызстан. Оо, бир президентибиздин быйылкы демилгеси Жашыл Кыргызстан деген демилгесин колдоп биз дагы ошо быйыл көчөттөрдө отурдук. 25-тик түп алма отургуздук. Анан болушунча бош жерлерди. Анан Кудай буйруса, тигил жак бетте дагы бир 70-80 сотуктай жерибиз бар. Ошо жерди алма бак кылсак деп атабыз да. Демек будан түшкөн бул баягы кайра элесин немеңиздер кетет э? Бияк. Берден эми жакшысы алма бак кылган бир жакшы жери биринчиден эми экологиялык тазартууга жакшы жардам болот. Экинчиден бул жерде жашоочу биздин эми өзүбүздүн майыптарга өзүбүздүн бак болгон жакшы да. Жаңагы свежий дегендей жаңы жакшы өзүбүздүн алма болсо сапаттуу болот. Анда бул жаңыстан көрсөтөт. Анан биринчи анда бул жак корпустан баштайлы, бул жакта бизде. Бияк эмне деп аталат? Лежачий деп коет, орусча айтканда баягы жатак эме, жатакана. Бул жерде баягы кичине дарты оорураактар да. 90 өзү 70 орунга эсептелген, бирок 90 киши жатат да азыркы убакта, 90 аял. Анан бул жерде ашыгы менен. Ашыгы менен биз баягы кийинки убакта ошо оорусу катуураактар көбүрөөк болгон себебинен айла жоктон ушул жакка ошо 90 жаткырып атабыз да. Анан оюмда Кудай буйруса, эгер бир жакшы спонсорлор чыгып калса, бизге жардам беребиз деген болсо, нары жакта бир эски корпусубуз бар. БШ медпункт окот, ошону анда көрөбүз буйруса. Кудай буйруса аны көрсөтөбүз азыр. Ошону ремонт кылып берсек, биз 20-сын ушул жакка койсок, как раз ошо сонун болот эле да. Бул жака чырактарды да коюп турасыз. Бул жерге мындай кышында ужиндан тамак ичкен кийин кечки тамакка столовой барышат, ашканага. Ашканадан келатканда түнкүсүн уже кышында караңгы болуп калат да, алтыларда. Анан чалынып чунуп көрүнбөйт деп анан былтыр жазда, ошо 2020 жылы жазда эле сразу мына бердеги эле айылдагы кар болтодагы биз дөмөрчүлөр частный эле баягы анчам соода кылган эмелерден барып жардам сурасак макул деп берди. Фонарларын, кабелин бүт алып берди. Өздөрү. Анан өздөрү алып беришти, биздин балдар келип орнотуп. Азыр мына түнкүсүн жап жарык. Сонун Алла кабыл кылсын. Жакшы болуп калды. Ошо жаңылыктардан көрүп атасыз, бул жок эле мындай нерсе мен келгенде. Бул жок болчу. Анан тигин аркы жак бетинде дагы көрсөбүз, анда Кудай буйруса аякта дагы караңгы болуп кечинде чалынып чынып бутун чыгарып алып сындырып алгандар да болгон экен. Анан бүт баарын азыр освещение койдук. Түнкүсүн жап жарык болуп турат да. Бул ошо 2 этаждуу биздин корпус. Бул жерде ушу жанагы лежачий корпус деген ошо 90 айым жатат. Демек бул жер өзү 70ке расчёттолгон. 70ке эсептелген да. 90 азыр. 90. Демек жай жок башка. Жай жок болот, эми тыгы жакта жай бар. Бизде эми кылса болот. Главный корпуста орун бар, бирок аякта буларга кошкон болбойт. Булар өзүнчө жатат. Тигилер менен жашай албайт да, уже вот сатып алган. Анан бул жакта дагы бир корпус бар, азыр көрсөтөбүз буйруса. Болду ошо лежачий. Кандайсыңар? Как дела? Хорошо? Как дела? Так, бул жерде ошо дагы биз жаңы келгенде биз 2020 жылы могу жерде линолеум баары тең айрылган болчу. Могу стеналардын баары тең. Луиза, кандай жакшыбы? Кеч алдыңбы? Могу стенанын баары тең краскаланбай, могу бул жакта полдор да краскаланбай, аябай эме болуп кеткен экен да. Анан бул жерде освещение жанагы илгерки сары лампочкалар, накаливание болот лампа. Өңүрөйүп жаман бир атмосфера жаман көрүнчү эле да. Анан бул жерден дагы шаардан таптык дөмөрчүлөрдү бул жерден дагы краскаларын беришти, жана базар соодагарлар. Ошону чогултуп мына ремонт болсо өзүнүн балдардын күчү менен жасалды да. Линолеум жаңы алмаштырып 2 этажга тең полностью. Освещениени алмаштырдык, краскалардын баарын жаңыртып краскалап, палаталардын баарын краскалап чыктык. Анан Кудай буйруса азыр жакшы. Ооба. Здравствуйте. Анан бул жерде эми
özün emes var, mana daratканасы, даратканасында ремонт болгон болчу. Биз а вот бу жерге дагы эми ПК күчү жетпей атып, берге да ушундай жарык освещение койсок деп атабыз да. Бияқта ремонт болуп, а так бул жер дагы эми болгон да. Бияқта өзүнчө жуундурушат. Душта эми баягы баняга бара албагандарды ушул жерден сууга түшүрүп, биздин младший обслуживающий персонал окот, санитаркалар жуундуруп, медсестранын короосунда болот да. Сөзсүз. Бул жерде өзүнчө бир медсестра турат болот. Үч жанагы санитарка суткасы менен жүрүп атат да. Ашканасы жакта, э? Ашканасы бул жакта азыр. Ашказан эми ашкананы болчу бияк. Бул жагында. Бул жакта жүргөндөштөр ашкана. Бул жакка тиги жакта өзү центральный ашканадан бышырылып келет да, тамакты бияка алып келет, ташып келишет. Ташып келип анан бул жерден таратып берге отура турган жери бар. Саламатсыз. Кызмат кылып аткан ошол кесиптештериңизге да ырашылык беребиз, анткени бул чоң болуп иштерден. Бул жердин свети барбы? Светин көрсөтүчү. Бул жер дагы краскаланбай канча жыл жыгач болуп калган экен, анан былтыркы жылы ошо краскаланганда эми дагы краскаланганга муктаж да, эми буюрса дагы кылабыз. Бул жерде ошо тамак ичет, бул жерден раздача болот мына ичинен. Анан колтурда жапжарык болуп ремонт болсо да мурда өңүрөйүп турчу да, мурда келгенде бир көрсөңөр керек эле. Ооба. Азыр мына жарык. Так. Бердин свети кайсы болуп экен? А, мына. Чап жарык. Мына экинчи этажды көрөлү азыр. Анан киши жананчалык скученность болуп көп болгон сайын здесь свет включите тоже. Здравствуй, здравствуй. Хорошо, да? Здесь что, телевизор не поставили? Я вчера дал. Ну, в понедельник тогда Диле спросите, телевизор дал, поставят туда. Там ресивером все вместе есть. Там все хорошо. И пульт все этот в понедельник тогда поставим. Мына көрүп турсуңар мына. Мол жердин баары тытылып. Здравствуй, как дела? Ничего. Тытылып эми болот эле. Азыр мына жапжарык болуп сонун. Бир гана ошо эмеси мына. Палаталарга момундай 5'ten 6'dan койку болуп калат да. Анан киши көп болгон сайын баягы аз күн суук болуп, эшикте салкын болуп, баары ичинде палатада. А так күн жылууда эшикте баягы прогулкада жүрүшөт. Анан палаталар баары эле ушундай азыр. Кээ бир жерде гана 4'тен анын көрүнчүсү 5'ten 6'дан болуп калат да. Ошол кыйынчылыгынан киши көп болгон сайын баягы абадагы санитардык нормага туура келип атат да. Бир киши 6 квадрат метр болуш керек. Анан бирок кудай буюрса ошо бир демирчи чыкса тиги жакта зданияны аз көрсөтөлү. Ошону оңдосок биз 20'сын ушул жака отурат, как раз уже 20 кишиге жетет да. Кандай Нургүл? Жакшыбы? Луиза, күндүзү мына күн жылуу убакта берди ушул жерде сейилдеп ушу эменин ичинде болушат да. Болушунча колдон келсе биякта ушу биздин жанагы нянькалар деп коебуз, медсестра уже өзүнүн кызматкерлери сугарып, чөйүн кезип утоп ушундай кылып турушат да. Ошондо эмегиңиз канча жер айланты? Өткөндө алдыла ташеш да бир келип кетти эле. Бизде мындай бар да, бул өзү биздин мекеме жайгашкан 2 гектар 2,8 гектар жерди да. Мына тегереги забор менен тосулган ушундай бетон забор. Анан бул жак мурда эски медпункт болгон экен, анан каралбай калып калган да. Анан азыр сыртынан эле тарталы, ичин мындай эметпей эле. Ооба, сырттан э. Ушуну жасаса болот. Ушул зданияны жасаса болот. Бул ушуну канчадан батат? Берге 20 орун кенен батат да. Бул жерде космический ремонт кылса деле болот. Эшик терезе алмаштырыш керек, сууну киргизип анан болгон отопление кышында. Бизде ансыз деле бар электрический да отопление. Ошол үчүн бул жерге мен ойлоп атам, конвектор коюп койсо эле свет өчсө дагы суу тоңуп калат деп коркпойсуң.
Birinciden biz bırak svet bizde kudaya şükür. Tez en birinci gezekte bizde yeme kalat da. Kamsız aytırsız svetmeni. Anan oşomun kırışasını almaştırıp, eşik terezesini almaştırıp, mınday kosmetik ремонт кылса эле, ошо жарайт да. Өзү сөөгү таза жакшы здание. Анан кийин эми ушул жерде 250 бая майыптарга кызмат көрсөткөн биздин кызматкерлерге да ыраазычылык билдирем. Алар ошо өзүнүн баласындай болуп эле карашат, жанталашып, ошо бирдеке ооруп калса, күнөтүнү жанында. Суткасы менен бир сутка жашоот деп, ошо бул жерде мисалы 3 нянька 1 медсестра, тиги жакта 4 нянька 1 медсестра болот. Главный корпуста. Түнү менен уктабайт, ошо карап чыгышат. Анткени булар эми баягы психоневрологик ооругандан кийин кээ бирөөсү укуп жатпайт, түнүнө басып жүрүшү мүмкүн, чыгып кетип калышы мүмкүн, ошон үчүн карап турушат да дайыма. Анан кийин баарындагы быйыл ушу эмеге бир ыраазычылык билдирип кетким келет биздин президентибизге. Быйыл мына канча жылдан бери айлыгы көтөрүлбөй, силер мурда келген убактарда мисалы айлыгы 7-8 миң болчу. Эми ошону жанан түнү менен болгон жууп тазалап көтөрүп жаткызып, туалетке алып барып, тамагын берип жүргөн эмелер 7-8 миң алчы. Азыр канчалык? Азыр 15-16 миңден кем эмес болуп калды. Нянькаларды, медсестраларды 20 миңден өйдө болуп калды. Айлыктар абдан жакшы болду. Жүрүш анда аркы мекеме эмес керек. Андан башка могу тамак ашы. Тамак ашты мисалы 100 сом болчу да. 2014 жылдан бери көтөрүлгөн эмес экен да. Анан азыр тамак ашка күндүк суткасы ар бир биздин кызмат алуучуга 200 сомдон. 200 сомдон кенен тамак болуп атат азыр. Бизде жана рыбный день деп коет, бир күнү балык жешет. Бир күнү тоок нети менен тамак салат. Андан башка жанагындай колбаса, кондитерский, конфет, шоколад, печеньелердин баары берилип турат. Сливочный май, сыр деген бүт ушул, айран, пайран бүт. Андан башка биздин өзүн жанагы көмөкчү чарбабыз бар, подсобный хозяйство деп коет. Айерде биз азырынча 10 чакты уй бар, анан келечекте көбөйтөбүз деген ой бар да. Анан ошол жерден күндө жана свежий сүт менен камсыз болот. Кашаны жалаң сүт менен жасалат, сонун свежий сүт менен жакшы да. Андан башка биздин өзүнүн жерибиз бар, огород кылып айдадык быйыл 3 гектар жерге эме жашылча жемиш. Былтыркы жылда эле 1,5 гектар айдап туруп, анан калемпирибиз азыркы убакка чейин да жанагы заморожой дейт болуп турбайбы? Өзүбүздөн чыгат. Өзүбүздөн да калемпирди заморожой деткон. Азыр мисалы голубцы жасаганда уже свежий эме менен калемпир менен жасалат. Капуста солить этебиз, помидор бадыраң менен жай менен өзүбүз өзүбүз камсыз кылат да. Анан эми буюрса жанагы айтып атабыз, жана президентибиздин эмесин ошо жашыл Кыргызстан деген эме программасын колдоп эмдиги жылга буюрса ошо жанагы аянтты даярдап атабыз. Ошол жерди даярдап түздөп эметип алсак, анан кийин ага дагы кичине эме өрчү керек, баягы алма бактарды отургузуп, анан капильный орошение кылсак деп атабыз. Ошондой кыла турган болсок, анда биз кышы жайы алма менен да камсыз кылабыз да өзү. Өткөндө ошо Иманур фракциясынын лидери Нуржиет Кадырбеков да келип кетти. Ооба. Алар кандай эмне маселелерди чечип беребиз деп айтышты. Нуржиет Кадырбеков дагы Ишеним партиясынан Руслан ким эле жакшы ошолор келишти. Алар келип берден биздин эмени көрүштү. Биздин өзүбүздүн транспорт менен алып келип көрсөттүк биз Каргалдыдан. Берди тартып берип. Анан биз азыр байкадыңыздар да, жолдо келе жатканда жол абдан начар. Анан транспорт ошо менен биз оорукчан ооруп калса мына тез тез каттап турабыз. Каралтадагы жана территориалдык больницага алып барабыз. Ар кандай анализдерди тапшыртат, кээде Чымкургунга алып барабыз, кээде Бишкекке обследование алып барабыз. Анан бир эле транспорт бар эле 2004 жылы японцтар келген. Жана Сапок деген Мерседес үлгүсүндөгү. Анан ошол эметип калды эле аябай. Эскирип талкаланып. Ошону көрүшүп анан кудай буюрса биз ошол транспорт жагынан жардам берели дешти. Андан башка жанагы көрсөттүк эмет пунктту здание, ошону ремонт кылганга бир демөөрчү издеп берели деп. Анан кудай буюрса андан мурун дагы бир Иман Нуру фракциясынан жана Венера айым келип кетти эле бизге. Аны менен Абдул Ташиевич келди эле, жана Кыргызстанга белгилүү болуп калды. Ооба. Ошо Абдул Ташиевич келип ал дагы айтты да, ошо алма бак өстүрсөңөр болот экен, шарттар бар экен, анан өчтүк. Ошо биздин как раз оюбуз бар эле ошондой. Анан ал дагы ар бир адам Кыргызстандыктан бирден бак дегендей бир адамдан бир көчөт. Бир адамдан бир көчөт деп ошону бир акция өткөрүп атышыптыр. Буюрса биз жерибизди даярдап алсак, анан кайрылабыз деп атам. Буюрса ошентип. Анан мына көчөттөрдү көрсөтүп койлу. Быйыл мына отургузган жаңы көчөттөр мынакей.
Bıyıl oturup geçe önle darladık antken qayra qurtoy metodlarda. Son boltur. Munay köçöttördü. Bu da golden ana Prevashod Crimson degenler eken. Тигине алмалардын арасында дагы жана эскиргендердин жана анан бул каттарында жок экен, ушу жакка бир катарга алма отургуздук. Анан буйрса ошо эмдиги жылда ошондой забор менен тозулган тиги жак территориябызга ошо бир 70-80 соттуктай бар. Ошо жерге отургузсак деп атабыз. Анан бул ашканабыз. Ашкана кичине кирбеш мына биз жаткан ушу могу жер оң колдон кол жабын болуп атта, анан быйыл буйрса сементтей иштеп атабыз. Мына фонарларды устап коюп, аз жакшы болуп калды. Түнкүсүн жап жарык болуп турат. Чалым чулунуп анан могун барын оңдойлоп атабыз, анан Кудай буйрса продовольственная программа 10 деген бар экен. Ошолор быйыл бизге могу ашканабызды капитальный ремонт кылып бересиз деп атышат. Ашкана менен мончону. Ванно-прачечный комплекс ошону ремонт кылып берсе, Кудай буйрса көп биздин көйгөйлөр чечилип калат да. Здравствуйте. Так, мясорубка работает, да? Да. Она азыр сегодня что на меню? Ленивые голубцы. А, ленивые голубцы. Это перцем же? Нет, это с капустой. Капустой. Все, все, понятно. Мына бул биздин ашкана. О, буйрса голубцы айтып турам, бир күнү бизде пельмени кылып жасап берет, манты жасап берет. Түрлөп жасайт тамакты. Анан айткандай балыктын эти, тоокун эти бүт бары бар бизде. Кудайга шүгүр, ошо дагы бир жолу ошо рахмат айтып кетмейт биздин президентке, ошо тамак ашы кенем болуп калды мурда. Тамак ашка кичине жардам бергиле деп ушинтип сурап жүрчү элек да. Аз тамак ашы көтөрүлдү, экинчиден айлык көтөрүлүп, мындай элдердин иштегиси келип, мындай көңүлдөр көтөрүлүп. Өткөндө биздин ошо санитарлар бар чогулуп мага келишиптир. Ошо разыбыз деп ушундай ыраазычылык билдирели келди деп. Ошо анан бул эми цехтер, анан ушунун баарын тең буйрса, ремонт кылалы деп атабыз, Кудай буйрса ошо. Берде этти мына комиссионный принимать этип алынат. Эттин качествосун мына көрүп атасыңар сал. Чоңдуу эле. Розовый жашнак майдуу. Бул эми фарш каймет эмесин этин алды. Адилен. Биздин ушу эмелер мына тынбай кызматкерлер иштеп ушу ушундай кызмат көрсөтөт. Буйрса сокталып атат. 250 адамга күндө тамак жасаш деген. Үйдө чындап келгенде аялың тамак жасагысы келбей атат күндө. Мындай өзүнүн ишин ар кесип атат. Сүйүп, э? Сүйүп иштейт, берилип мындай. Согуда атат. Мен келгенде, жаңы келгенде ушу таң калчумда ушу айрык каз экен аябай. Бир кантип иштейт анан бул жерге баягы чын эле жумуштуу көрүп ушу сооп ушу жакшылык кылайын деген кишилер келет экен да. Көрүнүшү ушундай болуп калат экен. Анан колдон келишинче биягынын чөбүн чаап газонун өзүбүз карап ушу сугарып анан могу тротуарды жакшылап цементтеп алалыбыз түздөп. Ошентип алсак Кудай буйрса басканга да мындай жагымдуу болуп калат. Анан ошо мына баня менен столовойду күтүп атабыз. Кудай буйрса быйыл баштайбыз деди. Жайдын аягында күздүн башында ремонт кылабыз. Капитальный ремонт, капиталдык ремонт кылабыз деп атат да. Бул баняңыз э? Бул ванно-прачечный комплекс. Артында жарымы баня, жарымысы жанагындай кир жууган жай. Анан бизде дагы бир эме бар. Эми биз өзүбүздүн подсобный хозяйство болгон, бизге жер берилген да. Анан быйыл мисалы бир 45 гектар жерибизди айдадык да. Бүт баарына арпа берди айдап, анан жана 3 гектар тиги эмени огород кылдык. Анан ошол эми түшүм болсо, анан эми кичине чөбүбүз жемибиз көбөйгөндөн кийин малды көбөйтүп ошо анан ошол жерди иштеткенге биздин техникабыз жок келсе да. Биз тракторду восстановить этип оңдоп түздөп келтирдик. Бирок эски деген трактор болбойт экен да, кайра кайрылып бузула берет. Анан трактор болсо сокосу бар болду. Сеялкабыз жок, культиватору жок дегендей ушундай мындай эми көйгөйлөр бар. Эми анын баарын айтып берсек толтур экен. Мына мунун крышасын дагы оңдош керек. Бул крышанын өзү шифрлары пока эми сып өткөн жок, но бирок аварийный состояние почти. Кудай буйруса муну деле ойлоп атабыз. Тигини кылсак, биякты оңдосок, анан кийин буга киришебиз. Ошол баягы өткөндө да бир суу маселеси болуп калып, анан ушул
Arap'tan bolu şol kaysıl ırasçılık tiresbe kimdir birisi kimdir? Su meselesi bir de bu biz diyen talada yaşandıktan bayağı sentralni kanalizasiya eme vodoprovod koşulup etkenbiz. Özünü skvajana var bolçu da. Skvajana nasosun almaştılganına 12 yıl bolup tur. Anan keyin an mönötü olsa 5-6 yıl keyin garantiyalık mönötü. Anan bizde men kelgende ele oşo problem eken su çıkpay köp jerde ettep kıynalıp atkan. Былтыр 2020 жылы күзүндө октябрда мен Астафа фондуна коомдук жана кайрымдуулук фонду бар экен. Ошого алып кайрылып барып келгенден кийин эртеси күнү скважинасы токтоп калат, бузулуп. Насос иштебей калат таптакыр. 15 күн каралтыдан трактор менен суу ташып кыйналдык да. Ошол убакта мен параллельно эмеге кайрылдым. Жүрү ишине барып көрбөйсүз ошо кандай болот атат. Ибрагим мырзага кайрылдык ошо Астафа фондун жетекчиси экен. Анан кийин бир жуманын ичинде келишти. Бир жумадан кийин жасап бүтүрдү ошо 15 күндө. Биздин суун чыгарып берди. Анан абдан ошо ыраазычылык билдиргим келет да, анткени башка эмелерге да кайрылдым, тиги баягы организацияларга, бирок андай эме болбой койду да. Анан ошол фонд бизге баягы навстречу чыкты дегендей макул болуп жооп кылып анан аны эле жасап бермектен эмесин жана пульт управления алмаштырып жаңы насос койду. Андан башка ошо зданияда 4 этажга тең могу стояктар чийирип калган болчу, подвалдан уже суу тамчылап аткан. Ошонун баарын алмаштырып жаңы пластиковый стояктар коюп берди. Мына бул жерде жууп атышыптыр. Здравствуйте. Здравствуйте. Что, вода есть? Есть, есть. Назыр. Берде су чыгып. Эм азыр моонодагы тилекке каршы моондай эмелер чак келбей атат да, бери баягы. Эми оорукчан эмелер болуп атканда жууп салып эле улам алмаштырып эметип турабыз да. Анан моундай бекемирээк кылып ушундай эмени коюп койсуз. Анан буйруса муну дагы бир демирчи чыгып атат, алмаштырып беребиз деген. Мол жерде дагы биринчи этажда бүт линолеум айрылып болбой калды эле. Бул жерге эми бир жаш эле кыз, студент кыз бизге ушу 100 000 сомго жана офисный деп коет экен, жакшы качественный жана сапаттуу линолеум алып берди. Мунун мурдагы линолеумдор баягы ылдыраган эме болуп улам эле тытылып калып аткан экен. Анан бизге ушундай жардам кылып берели, эмне кылып берейин деп жана студент кыз айтканда мен таң калдым, каяктан чогултуң десем. Бул баягы интернетке берип тур дагы ушундай учреждениеда ушундай деп. Здравствуй, Жылдыз. Здравствуй. Здравствуй, здравствуйте. Анан эме кылыптыр? Ошол жака берип жардам чогултуп, ушу жай социалдык стационар мекемесине деген акция өткөрүп жүргөн экен. Бир жарым күн ушу интернетке чыгарып койгон экен, ошондо чогултуткан акчасынан бизге ушу эмени алып берди. Анан мен айттым, бизге акчасын мынча чогулду, 120 000 ошону берейин дейин дейт. Айттым, жок, бизге акчасын эмес, бизге деген линолеум алып келип бер десем, жакшы, бирок офисный болсун, бекер эле атап келип жабылып анан бир айдан кийин кайра айрылып калбас десем, алып келгенде чынында эле абдан катуу бекем, жакшы эме экен. Мына азыр сопсон түптүз болуп жакшынай коюп калды. Анан 20 000 артып калыптыр дагы, 20 000 артып калды, эмне кылайын дейт. Ой айынан айын деп анан Айжамал деген кыз айттым, анда 20 000 бизге растительный май алып бергиле деп. Анда былтыр жанагы тамак ашка чилим көтөрүлө элек болчу да. 20 000 бизге канча эме алып берген унутуп калдым, эсимде чыгып калды. Суюк май алып келип берди. Анан ойлоп койдум, мына чоң бизнесмен же бир эме эмес, жөн эле студент кыз. Катарда студент кыз. Өзү окуп жүргөн, контрактта окуп жүргөн кыз. Ушундай эмени алып келип берип атат да бизге. Анан ойлоп койдум, биздин элдин арасында көп кайрымдуу сооп издеген, мындай сооп эмне деген түшүнүп калган адамдар көп да. Өзгөчө жаштардын арасында көп болот ушул, наоборот. Отопительный система мурда курулуп алган экен 94 жылы. Ошондо илгерки советский жанагы мындай обогревательдер эме экен, жакшы жылтылбайт экен. Анан ошого айттым, ошону баары биздики электрический, тияктан котельныйдан келгенче канча жоготуу көп болуп атат. Ошону жана электроконвекторлор деген бар экен, ошондой кылсак жакшы болбойт беле? Ошондон и так эле электрический, ал дагы экономдуу болот экен десек, ошол жагынан да жардам беребиз дегендей кылганда, анан эми дагы кайрылып көрөбүз, кайра буйруса. Эгер ошондой болсо анда андан беш бир жакшы болот эле. Чоң сооп иш. Жакшы, Темиркул Өзбекович, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Жалпы эл журтуңузга, ошол Кыргызстанга бир каалоо тилек, куттуктооңуз болсун эми.
Биринчиден кыргыз элибизге ыраазычылык билдирем. Ошо кайрымдуулар көп. Жөнөкөй жарандар келип, ошо бир мүшө картошка солсо да көтөрүп келип калгандар да бар да. Эми бирок азыр айтам, Кудайга шүгүр, тамак аш жагынан жакшы болуп калды. Бирок могу ремонттук материалга жанан ошо демирчилер болсо бизге жакшы болмок. Ушуларды оңдоп түздөп алсак, бир талайга жетмек да. Анан эми элим эмне калып кетим келет? Элибизге Кудай буйруса, биздин жетекчилер буйруса эми жакшы болуп атат. Президентибиз өзү баштап коррупцияга каршы күрөш деп жүргүзүп атат. Ошону баарыбыз сүйүнч менен кабыл алып, жанагындай социалдык тармактарга апсан көңүл буруп атат да президентибиз. Анан кийин элибиздин үмүтү чоң ошо президентибизден. Буйруса Кыргызстаныбыз өнүгүп өсөт го деп эле турам. Кудай биз элибизге, мамлекетибизге өнүгүп өсүүнү насип кылсын, элибизге ыйман берсин, бактылуулук берсин, ден соолук берсин. Мамлекетибиз гүлдөп өскөн, башка мамлекеттерге жардам бере турган мамлекеттерден болсун деп тилейт элем да. Мамлекетибизде ислам дини да өнүккөн мамлекет болсун дейт элем. Ошо дин аркылуу келип жана сооп иштеген түшүнүп элдер келип аткандар ошо да. Жана бизге ошо жана студент кыз деп атпайм, өзү кел жапчан. Мен билишимче американский АУЦ-да окуйт силерге эле. Эми шаарда эле өскөн мындай эме кыз, бирок ушундай соопчулук дегенде мен ойлойм ошо дин аркылуу түшүндү го депчи. Динибизде өнүгүп өссөн биздин Кыргызстаныбызда ошо элибизге бакытчылык кылайын. Анан сиздерге чоң рахмат, ушу мындай жерлерден келип кабар алып кетип элге жеткирип аткан сиздерге ишиңиздерге ийгилик болсун. Өзгөчө сизге ишиңизге ийгилик болсун. Баарыңыздарга ден соолук, жамаатыңыздар менен. Кара Балта шаарынан центрине бир 13 км тоону көздөй бир ээнирээк талаада турабыз. Анан бизге келем деген кишиге биз дайыма эле эшик ачык. Мисалы жардам иретинде деп анан бир чети адамдар келип ушундай жерди көрсө мындай да жашоо бар экен деп кичине кичине ойлонуп артын карап киши эметип калат эле да ойлонуп. Бул Кудайым өзү бизге мындай оорукчанды ооруну сыноолордун баарын тең биз сабак болуш үчүн берди го дейм. Жөн эле эмес, эми мунун баарынан адамдар сабак алсын деген ниетте. Анан келип ошондой жакшы ниет менен келсе биз дайыма тосуп алып болгон эмести айтып көрсөтөбүз. Рахмат, урматтуу көрөрмандар, угармандар. Пайгамбарыбыздын бир осуяты бар экен. Ошол алган колго барганда берген кол кыяматта жогору турат дейт. Анан ошол Кыргызстаныбызды берүүчү колдордон болсун. Кыргызстаныбыз жалпы дүйнө жүзүндө жардам бере турган өлкө болсун деп тилек кылабыз. Анан сизге окшогон патриот, ыймандуу жетекчилер көп болсун. Ошол патриоттор, ыймандуулар көп болсо биздин коомубуз тез эле оңолот. Президенттин саясаты да ошол болуп атат, Кудай буйурса. Демек мынакей акыл жаштан асыл таштан деп мына бүгүн да биздин шакирттер, окуучулар да келип көрүшүп атат, Кудай буйурса. Ийгилик каалайбыз. Рахмат. Анан Кудай буйурса ушул жалпы мен ойлойм сиздин мекемеңиз балким башка мекемелерге кала берсе балким дүйнө жүзүндө үлгү өрнөк болгон мекемелерден болсун деп тилек кылабыз. Салам алейкум, ишиңиз ийгилик болсун. Алейкум ассалам. Рахмат сиздерге, рахмат. Ишиңерге ийгилик болсун.